Дааратканаңыз жакшы эле. Даараткананы эми тазалап атышат, жакшы эле. Кабинетиңиз ушак турбайбы, э? نور الهلال، أقبل تعال فالشوق. Ушунда деген 100дөн ашып калчубу? Аз. Түнгө бул жерде хатым бар да, э? Ошол күнү бүтөбү? Иә. Ошол күнү бүтөбү? Азыр түн бүтөт деди го. Биз кадыр кечесинде келип кетебиз, буюрса. تنقضي أنت. Өзүңүз болосуздар жерде, колдон өзүңүз уюштуруп бериңиз, тазалыгын эртең. رمضان، رمضان يا حبيب. Эми сиздер менен суроо жолуктук деп э. Сөзүбүз да суроо жолуккандыктанбыз негизи. А, болду анда, ошол эле болду, э, өзүңөр эле. Жок, силер келсеңер, ошо чогуу кылып туруп. Чогуу кылып туруп анан. Чогуу кылып. فيك الحب زاد عما العباد يا خير زاد، رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء، رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. Алейкум салам, жакшыбы ден соолуктар? Жакшы, алла ыраазы болсун. Жакшы, жакшы. Жакшы, шүгүр. Ордуңар да жоксуңар го. Мен вообще немеде болчумун да, муфтиятта, баягы документке чакырган да. А, документтеби? Тиги кадыр кечеси кандай болгон атат бияк? Тиги эме болгондо, уюштурулган атат да, э? Мындай өзүм болом көрсөм, бирок баягы оозачарда болот, а так мындай немеде уюштурулбайт беле ама. Ооз жабар жок, э? Ооз жабар жок болот го дейм, ооба. Субботник кылдыңыздар беле мечитти тегерегин? Субботник полный кылынат, тазалык мазалык жак башта кылынат бүт баары. Казынын тапшырмасы менен жүргөнбүз да, комиссиячы. Тазалыгы жакшы экен, тазалык жакшы анан. Бүгүн кадыр кечесине даярдыктар көрүлүп, Нарын облустук казыбыздын буйругу менен жалпы Нарын шаарындагы мечиттерди текшерип чыктык. Ушул жалпы мечиттер негизинен жакшы, таза, ички тышкы тазалыктарына көңүл бурулуп, тазалыктарын карап чыктык. Баардыгы негизинен жакшы. Бир эки мечитте кичине мүчүлүштүктөр бар, тазалык жагынан мүчүлүштүктөр бар. Алардын имамдарына жолугуп, алар менен сүйлөшүп, ошол тапшырмаларды бердик. Кудай буюрса, кадыр кечесине даярдыктар көрүлдү. Ар бир имамыбызга ушул тапшырмаларды берип, ооз жабар, ооз ачарларды кылып, кадыр түндү жогорку деңгээлде уюштурууга тапшырмалар берилди. Ал эми ушул кадыр кечесинде Борбордук Али мечитинде жана Ыртыс чөлкөмүндөгү мечитте кадыр кечесинде Куран хатым, Куран түшүрүү программасы болот. Мына ошол жерге жалпыңыздар келүүңүздөрдү өтүнөбүз. Кадыр кечеңиздер куттуу болсун.